Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 4-декабрь 2025-жыл. Мен сиздерге сатыла турган мощный бир бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Техпаспорту бар, келесиздер, жашайсыздар, баардыгы калат. Өтө сонун квартира экен, түшүңүздөргө кирет, туугандар. Лайктан басыңыздар. Баарыбызга ушундай жакшы, сонун квартиралар насип эткен болсун. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун сиздерге жакшылап түшүндүрүп берейин. Мен турган жер, туугандар, бул резиденция Sky House курган жаңы домдун алдында турам. Домдун аталышы Бумонт. Сатылуучу квартирабыз мына ортоңку подъездде, 12-этажда. Негизи дом 15 этаждан турат, адашпасам. И бул жакта мына охраналары, вороталары, подземный паркингдери, баардыгы бар кенен. Бул жак детский площадка, мына өйдө тарабы беседка болот, билишимче. Очок, самовар, баардыгы ошол жакта экен. Кыскасы, баардыгы бар да. Келесиздер, жашайсыздар. Сонун дом, Ак Буранын бою. 12-этажга чыгасыздар, мына эшикти ачып кирип келе бересиздер, туугандар. Күзгүлөрү менен экен эшиги. Азыр эки бөлмөлүү студийный квартира, аянты 57 квадрат метр, суусу, свети, газы, отоплениясы, баардыгы бар, техпаспорту дагы бар. Эки бөлмөлүү студийный квартира, 57 квадрат метр. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Квартира өтө мыкты деңгээлде ремонт болгон, макташтын деле кереги жок. Холодильник, мына микроволновка, духовка, баардыгы бар экен. Эми планировкалар менен бир түшүндүрүп коеюн. Квартирага киргенде бул жак санузел, бул жак спальня гардеробу менен, и бул жак кухня, нары жагы уже зал болуп калат. Эки бөлмөлүү студийный квартира, менимче, түшүндүңүздөр. Так, эми дальше. Мощный квартира экен, бирок мощный квартира экен. Күнгөй бет, туугандар, Ак Буранын бою, салкын, тынч, өтө сонун жерде жайгашкан да бул домчу. Түшүнгөн адам түшүнөт, түшүнгөн адам түшүнөт, туугандар. Мына холодильник, микроволновка, духовка, баардыгы бар. Плиталар орнотулган, газ иштейт, эч ким жашай элек, биринчи хозяин болосуздар, кудай буюрса. Мына ТВ зоналарын караңыздар, телевизорлорду илип койгон. Зыңк да, кыскасычы, зыңк, мындай кыргызча айтканда. Эми жүрүңүздөр, бул жака өтөйлү. Родительский спальня деп коет. Мына батарейкалар, занавескалар под заказ. Мындай алып туруп, кыскасы, мына жакта дарыя бар да, көргөзүп коеюн деп элем. Дарыянын бою. Так, мына освещениялар, кроваттар. Жакшы. Бул жак ошо гардероб, гардероб, гардероб. Так, эми санузелине кезек келди. Мына, туугандар, мощный экен ама. Анан мына шкафтар жасалган ал жаккачы. Зыңк да. Бул жактары теплый пол, местаны уттурган эмес, баардыгы сонун. 57 квадрат метр, эки бөлмөлүү студийный квартира. Баасы ар бир квадрат метр 1350 доллардан бааланды, и кеми бар, сүйлөшөсүздөр.